бир маселени ачсаңыздар ал иликтөөсүз калбайт анан жазасыз калбайт сиздер журналисттер көп нерсени билесиздер мен билемин сотко берип эки жарым миллионду сиз президент премьер болуп шайлапып турганда анан президентский выборда караколдун стадионунан ошо эки жарым миллионду төлөттүрүп бергенсиз ниязбекке вот анын жумушу ушундай да наружный службанын бар ал кишиге ошо барып бардыгын көрүш керек караш керек бунун жумушу ушундай да жо качкан жок да ал айткан даже ал кагаз көрө элек кетип баратканда капталдан москвич чыгып туруп сүзүп анан машина өрттөнүп баякыараматылык болуп кетпедиби ошондо ошол тергөөчү тергеп чынтыбаев начальник болчу шоопурун алмаштырып салып билесизби көпчүлүк көрөрмандарыбыз бийликке үндөрү жетпей жатканын айтышат арыбаңыздар карапайым калк биздин телеграм wватсап номерибизге көп кайрылышат акыйкатты издеп жүрүшкөнүн айтышат айрымдар ақшамды алдаттым жардам бергиле десе кээ сот тура емес шешім шығарып қойды көмөүңөргө муктажбыз дешет кээ болса болсо жетекчиси қол кол жудурганын кеп кылышат көпчүлүк көрөрмандарыбыз билікке үндөрү жетпей жатқанын айтышат эки миң жыйырманчы жылы келген бийлик мындан ары баары ачык болорун билдирип бийликке үн оңой жетерин чыныгы далили менен айтылган алешемдиктерге сөзсүз чара колдонуларын эчен курдай айткан bir açsanız açsanızlar al, ilik dövsüz kalbayt, anan cazasız kalbayt. Sizler, jurnalistler köp nerseni bilesizler, ben bilemin. o şun için katıp çatı albay, e, çıkarıp yerip Buna e, bardık koğumçuluğa çıkartan materyal, cevabı mağaz etken materyallarına söz süstürdü, reaksiyon kılam. Kayra tezkeresin çeşitler mağaz jardan bergen bol ustalar. Jurnalistler, televizyon, radyo, canavaşkalar bardığınızdardı. мына егер де силердин өмүрүңөргө коркунуч келіп ушундай баягы ә, коррупционерлер тарабынан жана башкалар тарабынан коркунуч келе турган болсо мамлекеттин эсебинен мен сиздерге кайтаруу бөлүп бергенге кайтаруучу бөлүп бергенге мен даярмын мен сөзүмө турам аны аткарам <гуму> ал мезгилден бери президентибиз канча журналистти мамлекет тарабынан колдоого алды аны айта албайбыз бирок эркин жмклар айрым журналисттер басымга кабылганы коомчулуктун сынында маселен журналист болот темиров өлкөдөн күч менен чыгарылды nex тв телеканалынын жетекчиси Талай Дүшенбеев шарттуу соттолду кактус медиа басылмасынын жабылышын талап кылгандар чыкты политклиникага каршы сотко арыз жазылды Ананда да азаттык радиосуна каршы чабуулдар жүргүзүлүп жаткандай бабалар айтқан ақиқаттық жоқтон азап тартқыша атылған оқтон жапа шегейін деген ғучқыл кепти туу тұтқан, чындықты жеткерейін деген замандаштарыбыздын саны арбын баса белгилеп кетчү жағдай, көремандарының билдирүүлөрү менен биздин редакциянын көз карашы дайым эле дал келе бербейт анткени айтылган маалыматтын канчасы чында қанчасы жалган экенин ыкчам тактоо бийликтин гана колунан келбесе биз үчүн бир топ кыйынчылык жаратат бирок акыйкат издеп кол жеткис бийиктикте жайгашкан бийликке арыз муңун жеткире албай жаткан карапайым адамдарга сөз берип үнүн жеткирүүгө журналисттик милдет катары мүмкүнчүлүк түзүп беребиз а бийликтен болсо айтылган ар бир арыз муңга көңүл бөлүп маселени жолго салат деген үмүтүбүз чоң бүгүнкү биздин каарманыбыз укук коргоо органында көп жыл кызматын өтөп пенсияга чыккан запастагы полковник теңизбай асанов теңизбай асанов Мұрза орызу айында теээ алысқы ұсық көлден атайын біздің редакцияға келді. Мұрдағы милиция кызматкери өзді жүргізіліп жатқан кадр саясатында әлешемдіктер болып жатқанын өлкөдө бардық нерсеге керчілік алам деген президентибиз садыр Жапаровқа жеткірсем деген үмітменен менен қайрылғанын айтты иимдеги кадр саясатының ақсап жатқанынан кеп салды мурда өзі иштеп кеткен ички иштер министрлигин сынга алды арбаңыздар қырғыз әлім, орозо күнү мен чындыкты айтайын деп келдим да ошо калп айтсам ушу орозо күнү мен деле кудай кечирбейтго депчи мен ошо садыр жапаров мен жакшы тааныйстз анан эмне үчүн кыргыз элинде акыйкат адилетсиздик болбой атат ошону мен бир жандырмагын эме мнениямды айтып коеюн дедим ә, да өзү көрүп практика жүзүндө көргөм кадровый саясатыңызды мен айтып коеюн зам министр урманбетов октябрь жолдошович мына тогуз эпизод менен анан эки баланын өлүмү бар анда бирөөнү сүзүп өлтүргөн мас абалында тээ он беш жыл мурун юutubeка чыккан туурабы бирөөнү болсо жыйырма үч жаштагы баланы жумуштан алып салып анан жолдон авария менен өлгөн ал энесине айтып атат мени жумуштан алып салды сөгүп атат чакырып атат дегенде ошол келатканда авария менен өлүп атат анан натыйжада эне атасы сотко берип эки жарым миллионду сиз президент премьер болуп шайлап турганда анан президентский выборда караколдун стадионунан ошо эки жарым миллионду төлөттүрүп бергенсиз ниязбекке эми эмне үчүн ушу мен прокуратурада такыр мына соттун үстүнө минип алган экен мен адвокатка а прокуратура макул болсо сот решение чыгарат реформа жок прокуратурада тазаланбайт түптүн райондук прокурор урдулөтова эркино жумуштан ыргып кеткен ошо элдердин арызы менен эки миң он сегизинчи жылы эки миң он тогузунчу жылы жумушсуз калган исаков замир замир жолочиевич түптүн начальник милициясы фальсик отчет деп ал жумушунан түшүп гсга гсмге келип жанагы түрмөгө келип мелис тургонбаевич келип туруп ошол жерден охранада иштеп калган да азыркы гсуунун начальниги исмаилов алтаяр жумушунан ылдыйлап тергөөчү болуп калган сиз ушу бийликке келгенден кийин октябрды урманбетов зам министр кылып алып келдиңиз көчөдө калган жерден мына

илици областта тергөөчү болсо аны да, эй биякта акча биякта экен сыймыктын жанында деп аны да милициян чыгарып алган анан азыр барып туруп облул прокурорго сиз алып келдиңиз дагы нарын обул прокурор кылып туруп кайра ген прокуратурага кайра кара суунун прокурору кылып коюп койдуңуз асангулов деген областта тиги тергөөчү сизге ошо асангулов сапарды тааныйсыз да сиздин иниңизди ой булактан түп районунон 2007 миң жети беле жылы кетип баратканда капталдан москвич чыгып туруп сүзүп анан машина өрттөнүп байкуш раматылык калып кетпедиби ошондо ошол тергөөчү тергеп сырдыбаев начальник болчу шоопурун алмаштырып салып билесизби анан деген ошондо силерди ак жолчу деп ошолор аябай ошол доказатьэтилбей түптүз ишти бурмалап салышты билесиз да анан ошентип туруп бурмалап атканда аны араң дегенде сиз чуркап жүрүп анан кайра ордуна коюп аны да кечирдиңиз айкөлдүгүңүздү билесиз эми ошону мугалим килип коюп коюп атасыңар мынакей ушунда мугалим чыгабы ал коммерческий окууну бүткөн өмүр бою ошол ызы чуу салып жүргөн нэмени сиз как мекенчилга айландырып туруп баягы урманбетов айландырып туруп тууганы да трайбализм болбойт анан школа милицияга уголовный правадан сабак бердирип коюптурсуңар бул кандай мен түшүнсөм болот кишилер жокпу сиз деген бүт конкурс менен алынат дебедиңер беле мен чындыкты айтып атам мынакей баш кесмей бар тил кесмек жок дейт мен силердитиг кууруп жегиле бирок мен силерге кекилик эмесмин дегенди билесиздер да мына мен чындык дагы айтамы мен дагы көп нерселерди айтам жаным ачыды чындыктачы улан ниязбековду пока отставкага кетмейинче министр полностью мвд гсу тетиги бүт алмайынча элдер кыйкырып жүрө берет элдер арыз жазат үч айдан кийин иш козголот кайра токтотуп таштайт экен кылмыш бүт мына министрди алсаңыз замдарынан баары те управлениядан бери алыш керек тазалап сб деген балаекет бар мвдда бүт ошолор заказ менен иштейт бир мамлекетке бир кенеде да бир пайда алып келбейт жалаң тиги местоны бошоттуруш үчүн барып туруп сотрудниктерге бүт ошолор барып туруп атайын кылмышты токуйт да ошон менен анан байкушту сотрудниктерди жумуштан алып туруп эметет ушул дагы мен айта турган көп сөздөрүм бар эгерде мени сиз жок дегенде тиги эмеге приемго кабыл алсаңыз мен айтып беремин бирок үн жетпейт экен сизгечи үн жетпейді барлығы мақтанып мактанып атат мақ. бүт эле ой түле қиырап атат ооба сіз иштеп атасыз мен көріп атам бирок мвд менен прокуратура иштеген жоқ сылты жылтырақ ичи қалтырақ ички иштер министрлигине чалып октябрь урманбетовдон комментарий алууга аракет жасадык ал выездда көп болот анын жумушу ушундай да наружный службанын бар ал кишиге ошол барып баардыгын көрүш керек караш керек бунун жумушу ушундай да ул кишинии жооп бергенде качкан жок да ал айткан даже ал кагазды көрө элек кагазды сен анан таанышсын анан айтсын бизге ал эчтеке көрө элек окуй элек кагазды анан мондай деп айтыш болбойт да бирок кайсы күнү болсо дагы биз микрофон сунууга даярбыз ну давайте даяр болсоңор айтабыз анда келк бирок азыр чыга албай койдук деп берсек болот э азыр жок өзү кармай албай атпайбы ал выездда көп болот анын жумуш ушундай да ошо ачыктыкты калыстыкты чагылдырыш үчүн бизге дагы ошо сиздердин экинчи жактын дагы оюн угуш керек да ал туура туура бул эми силердин эмеңер да бир жакты бербейсиңер туура эки жакты беришиңер керек обязательно а бирок эми эки жакты берели десек тигинтип алыатабыз азыр биз эми кирип чыгалы хотя бы сүйлөшүп чыгалы айталы анан давай десе мен силерге чалам келесиңер алып кетесиңер бирок биз азыркысын бере берели анда макулуңуз чоң рахматорошо жогорудагыдай жооп алдык ажобуз садыр жапаров айтқандай бийлик өкүлдөрү дайыма ачыкпы же мурдагыдай эле жумушубуз көп деген жүйөлөрдү келтіріп, жооп беруден баш тарта берүү дагы эле адат болуп сакталып калганбы белгилей кетүүчү жагдай ички иштер министринин орун басары генерал майор октябрь урманбетов жооп берем десе микрофон сунууга дайыма даярбыз урматтуу көрүүчүлөр биздин каналыбыз дайыма мыйзамсыздыкка алешемдикке каршы күрөшүп келет коомдо болып жатқан терс көрүнүштөрдү ашкерелеген чындыкты тайманбай айтқан материалдарга күбө болгуңуз келсе арча медиа YouTube каналына катталыңыз ал үчүн телефонуңуздагы камераны күйгүзүп экранда көрген qr кодко бағыттасаңыз жетиштүү болот андан кейін шилтемени басып жазыласыз биздин материалдарды мүмкін болушунча көп адамдар көрүшүнө сіз да жардам бере аласыз андыктан лайк басып комментарий қалтырыңыз. видеонун шілтемесін башқалар менен бөлүшүңүз төмөндөгү телеграm whatsapp номерлерге білдіру жөнісіңіз, біз сиз менен Мұйзам сыйлаған сыйлаган көн өлкөнү бирге куралы